16 мин калкы бар Актурпагай аймагында оруп жыйноо иштери аяктап калды. Аты чыккан Актурпа күрүчү дал ушул шалы талаасында өстүрүлөт. Ал эми учурда дыйкандар күздө күч алган той топурду унутуп, түшүм жыйноо менен алек. Ушул дыйканчылык жыйып атабыз. Ак күрүч эгилет бизде. Ак күрүчтү жыйып атабыз. Күрүчтөр жакшы дыйканчылык. Бизде Актурпагай өкмөттө ушул кирешебиз күрүч менен. Мал чарбасы күрүч менен. Күрүчтү жыйып атабыз. Сезон бизде азыр. Менде 45 сотик жерим бар. 45 сотик жерден 1,5 тонна күрүч алабыз да, 1,5 тонна 2 тонна күрүч алабыз. Түшүмдү өз учурунда оруп жыйноо үчүн Шалоорууга 16 комбайн алынып келинген. Бул техникалардын жардамы менен убакыт алда канча өнүмдүлөт. Жыл сайын 3000 гектар жер аянтка күрүчтүн 10 ашык түрлөрү өстүрүлөт. Күрүч пышкандан тартып, ак чубаздан чыгып даяр болгонго чейин 6-7 баскычты басып өтөт. Ал эми айылдыктардын ар бири кеминде 50 сотуктан 2 гектарга чейинки жерге күрүч өстүрүп, дыйканчылык менен алектенишет. Улкан Дүйшөева, Бекбол Бакыт уулу, Салам Медиасы.